Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр, ардактуу замандаштар! Тез жарыя каналы кайрадан өз чыгарылышын баштады. Бүгүн жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Портер бирлерден баштайлы, кандай дейсиздер? Анда алгач эле дал ушул алдыңкы Портерлерден баштай берели. Бүгүнкү күнгө карай жекшемби, 3-ноябрь. Анда биз баштадык. Бизге катталып коюңуздар, реклама берсеңиздер да болот. 104 номери менен, 2003-жылкы экен. Телефон номерлери турат бул жерде, пауза кылып көрүп карасаңыздар болот. Жылы мына жараша акчасынын канча болот экен, азыр сурап билип берем. Кош дөңгөлөктүү, орто дөңгөлөктөрү орто экен. А акчасы канча болот, жигит? 800. 800. Түшүп бересиңерби? Канча? Мотор жасалганбы, таза бойдонбу? Бааны уктуңуздар да, эми кийинки бааларды дагы билдирейин сиздерге. Канча болот деп Портер? Боло берет, айырмасы жок. Портер канча болуп атыптыр? 2003-жылкы экен. Кимдики ээси? Акчасы канча болду экен? 850 000 дейт. Көрүүчүлөр, 351 000 чакырымбы? Кеми барбы? Тез жарыя. Канча тыйтып кой, азыр чыгат. Азыр чыгат. Ооба. Жаман эмессизби? Жок. 2000-жылкы экен, могул Портерде көрөлү. 2.6. Портерлер эмне кымбаттап кеткен? Акчасы канча болду экен, байке? 650. 650бү? Кеми барбы дагы? Кеми бар. Ушул Портер жакшы экен. Көрүүчүлөр, азыр мен тартып баштагандан бери арзаныраак Портер ушул айтылды. Сен жакшы мактасаң, биз ала берели. Мактаганга Аллах гана татыктуу дейт, байке. Бул темир да. 2002. Карап көрүп ала бериңиздер. Краска болгон экен ага. Акчасы канча болот? Тартпайм, тартпайм сизди. 730. Канчага бересиң мага? Бериң. 700 азбыз коюп берем. 600. Сура дедиңиз, сурай. Мен да сурап коерм, ошого манчага келет десеңиз. Айтасызбы? 700гө коюп берем. 700гө коюп берем дейт. Туугандар. Ал номерлерге чалыңыздар. Бүгүн эмне Портерлердин баардыгы 700дөн болот а? А 620 000 дейт мына. 2000-жылкы экен. Силерденби? Портер бирлер аз го өткөнкүгө караганда. 380 миңдик Портер бар экен. 2006. Турбина мотор, будка. 2.5. Срочно сатылат экен, кыргыз номерде экен. Көрдүңүздөрбү? Жалгыз дөңгөлөктүү. 350гө берсе керек. Могу ээси барып экен, жок экен. Муну канчада утасыздар? 2003төн 800 000 дейт, туугандар. Краскасы роднойбу? Роднойбу же жасалган? Жасалган. Көрдүңүздөр да. Салам, бир көргөзүп коеюн. 418 000 чакырым жүрүп койгон буга. Туруп берсең, болсо, ушундай болбой кетип атса. Карап көрүңүздөр муну дагы. Эң кийинки Портер бирлерге өтө берейин. Баа болуп атат окшойт. Канча болуп атат баасы? Канчага? 600 миңге кетти. Ого, жылы канча мунун? 97. 600 миңге кетти. Жакшылыкка иштеткиле, мен жөн гана жарыя кылып эле коеюн дегем. 97 экен. 600 миңге кетиптир, туугандар. Ушу камера келатканда качып калышат. Кылган иштен уялбаш керек дейм. Адал болгондон кийин, таза болгондон кийин башкалар дагы ушинтип көрүп алат. Бизге катталып коюңуздар. Анан жарнамадагы арзан, сапаттуу бизде 2004 жылкы. Байланышпай эле койгула бул Портерге, сатылбайт экен. Жарнамаларды берсеңиздер болот, ардактуу көрүүчүлөр, замандаштар. Бизде чек, унаа, бүт баарына жарнама бар. Билесиздер, э? Обмен Портер дейт. Экиге алмашкан. Кимден, сизденби? Ээси бар экен? Ээси жок экен. Портер экиге алмашат экен. Баасы канча экенин билбедим. 2000 жылкы Портер экен бул. Кош дөңгөлөктүү мына. Спальный бар экен. Портер экиге алмашам дейт. Бул жактагы портерлер. Канча мунуңуз? 500бү? 98 экен жылы. 580 миң. Телефон номерлери могул жерде жазылып турат. Караңыздар, көрүңүздөр. Абаларыбызды көрүп атышат. Сиздер да карап туруңуздар. 2006 экен. 500 миң дейт. Туугандар. Кыргыз номер экен. Ассалам алейкум. Жаштар. Жалгыз дөңгөлөктүү. Турбина, шеф? Ооба. 2007 жылкы 500 миң дейт акчасы. Ким болот экен, сурайлычы азыр. Краска болгон бага? 460 экен. Биз деле совершенно адамбыз. 460 деп атабыз сизге. Жок, ана ушу кем бул 460, наркы 480 деп. Сиздики бага, Портер? Жок, бул российский. Элдар. Жалгыз дөңгөлөк. Багылдыңыз баба? Жок, канча кемиң бар деп сурадым да. Ээсин наркы экен. Кайсы жерден келдиңиз? Портерлер кандай болуп атыптыр аба? Бир интервью берип коесузбу? Эми келдим зорго. Кандай болуп атыптыр, кайсы? Эми бирдеке деп айта албайм, эми көрүп атпайм. Портер алам деп келдиңиз? Жок, эми байкаштырып атам. Көз карашыңыз кандай? Көз карашым бир аз кымбаттаптыр. Мына бул российскийлер, ана мына бул Портери бирлер. Портерилер наоборот арзандап турган. Анткени усталардын пикири боюнча кыйла көбөйүп кетти аларда. Мыналарды кымбаттап кетти булар деп атат. Себеби эмнеде арзандаганы, эми бунун кымбаттаганы Портер Бунун себеби кымбаттаганы, булар жылы эски дагы келгенде растаможкасы 4000 долларга чейин түшүп атыптыр. 3500, 4000 доллар. Ошон үчүн наркы жаңылардыкы болгону бир 1000 долларга жетпегендей эле растаможка болуп атыптыр. Ошон үчүн арзан болуп атыптыр да. Демек, ошондон айырма бар да. Жылы жаңыларды биздин өлкөгө ошону киргизип атыптыр да. Сиз азыр Портер бир алам деп келдиңиз? Портерим бирим бар. Өзүңүздүкү бар? Өзүмкү бар, аны сатып кирсем дагы мынандай российскийлерди булар арзаныраак, мыналарга сатып алам. Сиздики канча деп атасыз, ушулбу? Жок, меники эмес, меники оякта койгон. Мен жөн эле байкаштырып базарды. Болду аба. Ийгилик, көрүүчүлөр көрөт. Тез жарыя каналынан көрөсүз өзүңүздү. Тез жарыя каналынан. Болду. Кайсы жерденмин дедиңиз? Мына Ак Буранын башында Чөгөм деген айыл бар. Немеден турбайсыз, Кичалайдан, э? Жок, Кичалайдын жанында Чөгөм деген айыл. Чөгөм деген жерден келип тур агабызга. Сен каяктансың? Биз Оштонбуз аба, Кыргызстанданбыз. Ийгилик ага. Рахмат чоң. Абабыз жайдар экен. Жакшы инсандар көп болсун. Баардыгыңыздарга жакшылык каалайбыз. Мындай качпастан түз оюн билдирип кетти. Рахмат. 2001 жылкы Портерди көрөлү. Акчасы канча болуп тур, байке? Коштон бөлөктү. 680 сом? 80 миң сомбу? 680. Миң сом. Канча кемип бересиң? 600. 500. Мотору кандай ага? Мотор жакшы. Мына ушундай ардактуу көрүүчүлөр, замандаштар. Портердин дээрлик баалары ушундай болуп атыптыр. 97 жылкы Портер 600 миңге сатылып тур. Бул жакта 99 жылкы Портерди көрүп атышат окшойт. Баасын сүйлөшөбүз дейт. Аба, өтүп кетели, келиңиз. Жок, акчасы канча болуптур мында? Акчасы, сому ким экен? Ээси. Ооба, акчасы канча? Канчага сурадыңыздар? Көрүп. Кандай экен мотор? Моторун жакшы деп атпайм, көрүп атабыз да. Моторду жана. Эмне эле дейт, мотор жана дейт? Жана дейт. Билбейм, түшүнбөйм. Гарантия. А, гарантия. Жана дегенде гарантия экен моторуна, ардактуу көрүүчүлөр. Баллон, алдыңкы баллондор жакшы экен, дөңгөлөктөр арты дагы орто экен. 500 000 деп атыптыр, сүйлөшүп көрүңүздөр. Дээрлик портерлердин баасы ушундай болуп аткан учур. Туугандарынан портерин көрүп койду. 600 000 дейт, 99 экен жылы. Кош дөңгөлөктүү жүк жүктөөчү жай машина деңгээлде. Ички салонун бир көргөзүп кетейин. Спальный жок экен. Акчасын боло турган суммасы канча болот, агалар? 550 000ге берет экен. Портерлер бүгүн кымбат, көрүүчүлөр. Негедир анчалык кымбат болгон себебин жанагы агам дагы белгилеп кетти, бир жагы ушунданбы же башка нерседенби. 2002 жылкы портерди көрүп коелу. Акчасы канча болуп атат, байке? 650 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү, спальный бар. 650 000 дейт. Буга дагы жакшы байланышып көрүңүздөр. Аласыздар деген ойдобуз. Ал эми мен болсо чыгарылышты жыйынтыктай берейин. Портер 1 жүк ташуучу унааларын тарттым. Бизге жарнама бергиңиздер келсе 0990 00 08 13 номерине WhatsApp'тан байланыша бериңиздер. Арзан, сапаттуу жарнама кылып берем. Жерлерди, участкаларды, квартира жана ошондой эле унаалардын бүт баардыгын түрүн жарнама кылабыз. Биздин каналды колдоп туруңуздар. Биз сиздер мененбиз. Ассаламу алейкум.